Чокускайга бүтүн Россиядагы Народ фронунун регионал салатын түмүктүр конференцияда болду. Народ фронунун члеттери сыллаг үлөлөрүн түмүгүн ырттылар. Нэхлене ологон жагын топсарарга тугуланар ымыйдагы ыяктары онна Россия президентин сурудагын толорор саңа этилери килдирдилер. Конференция бес раз кайсканын үлөлөтө предпринимательство сайдытын кыргызтара промышленность сайдытын тула кепсети ордук болгонун татта. Мана таганан сетинди сүрбө 2 күнүгөр Москвага ыйтылар бүтүн Россиядагы форумга делегаттар аталылар. Промышленный сайт, который сюрин нюрхо конгатин на эльбахпай предложение килдер дебит. Бу зоконга волан бихи курор бутынен холовра фон териллер. Промышленная поддержка лаханд бу фон юлелире холовра бастак варианыгар көннөрү фон радион хурулут ону бихи этилер битинен бу фон ханна туттулуктаган кимия берилдиктаган кимия көмөрөлдүктаган через бу ханна фондун атине бээбит этилер мекилдер дебит то бихи дүр битинен буларына бу промышленный териле фон буларына холовра бюджет средствотун туттар бүгүтүнөн барта бу улели туура территорияларга технология хайындары хандыгар хаңа келдере хаңа инновационный технология келдере хаңа барыларга рунак улахан төхүй болуден кетебит.